Жол баштоо кыйын эместир, алты артында жолдоп турган эл болсо. Кол баштоо да кыйын эместир, аны колдоп турган эр болсо. Эй, бале. Сөз баштоо кыйын турбайбы, анын сүйлөттүң ыры кем болсо. Бирок сөз баштоо кыйын эместир, мына бул залдагы эл журт дем болсо. Ушул алакан үнүн укканда бүгүн алкынып чыктым мен болсо. Анда аттабай ата салтынан амандык сурайм жалпыңан. Төрүнөн арын жеринин төкмөлөр келди таңшыган. Төкмөсүн укса калкыбыз коргошундай балкыган, көркөмдүң элим келиптир көңүлү күндөй жаркыган, пейили көлдөй чалкыган. Кутмандуу элдин алдына кутмандай болгон балаңдың ээрчитип чыктым артыман. Эй! Сен дагы асыл акын боло көр ат үркүп турган даңкынан. Анан төкмөлөрүн чакырган, төрүнө минтип батырган. Айланып кана кетели силердей акынды сүйгөн калкыман. Эй, байли кол чабуулар болсун. Баракелде. Көптөн бери айтыш жок. Көңүлдөрдү муң басып, айтыш болуп турбаса калкым акында калат тил катып. Кутман эми биз көркөмдүү айтыш жасайлы, мына бул көргөн элди жыргатып. Баркыбызды кетирбей бир баарлашалы сырдашып. Тетигил 2 жыл мурун нарында, тактап айтсам, жанагы Дөбөлү деген айылда бир чоң айтыш өттү эле. Ал жерге дагы ушундай акындар барып төктү эле. Алардын айтам кеп менен, анда да чүчү кулак кармасам, мына бул Кутман инимди беттегем. Анда сен жаңы чыккан сахнага сенин тушооңдун өзүм кести элем. А бүгүн калкым карасам, ар кандай кетти жамасам, нарындан чыккан инимден намысты кантип талашам? Эгер иниме жакшылап жол көрсөтөң албасам, мен да багытыман адашам. 2 жылдан кийин келсем да кайра эле Кутманыма жарашам. Тарых кайталанат дегенге бүгүн ишенип кетип баратам. Сен дагы келдиң шаңданып, Кутман, мен дагы келдим шаңданып, ак комуз колго карманып. Мына бул турган калкымдын көздөрүнөн айланып, бали деп бизди сүрөгөн сөздөрүнөн айланып. Биз дагы калсак экен ыр менен жүрөгүңөрдөн байралып. Кайра эле Кутман иниче келип турсаң шайланып, баягы эле 2 жыл мурунку баш байге бүгүн да келе көрсөң экен айланып. Эми оттуктан чыккан иничең оюмду айтып алсам деп сен дагы олтурасың канданып. Эми эрги буксун калайык, эч жүрөктү козгобойт, аргы арзымат болбоң эч качан, акыйкатты боздобойт, жамандарды соттобойт, жакшыларды коштобойт, урдура бербей жөнү жок, уңгулуу кептен сорттобойт. Тетиги жерде карасаң, амантай аалың агалар олтурат, ошол залкарларга окшобойт. Анда жан инибиз ырдасын, жалпы журт ырын тыңдасын. Жасалмалуу ыр айтпайган иним жасалгалуу кооздобайт. Эй, байли кол чабуулар болсун. Анда Кутман. Ассалому алейкум да, сүйүнчү калкым, сүйүнчү. Алкынып чыктык сахнага ал акындан кийинки. Куттуктап айтып кетейин. Болсун майрам бүгүнкү. Топтолгон акын ичинен, карачы, топ жарып чыктым биринчи. Эп эле. Азамат. Бул казармандын баласы, алкымың абдан чоң экен, аламын дейт баш байге. Мунун аппетитинин карачы. Эми бул казармандык жанаган бүгүн кашымда болду табылган. Карачы, тагдырым, сүйгөн нарыным, тагдырдан тапкан табылгам. Жанагам чыгып ырдады жанаша чыгып жаныман. Карачы, кутмандуу журтту көргөндө кубанып турам, ойлонуп бүгүнкү тунган багыман. Нарынымды көргөндө бүгүн жакшылап ырдап сабылам. Ой, мени көрөбүз десеңер, колду чапкыла финалда төрт акындын сабынан. Эми жакшы ырдап турайын, жамагымды сунайын. Бүгүн жайкалган элген абыдан жамактап ырдап турайын. Байке жаңшанып ырдап жаныңан, сен дагы татыктуу акын баласың. Байке, тая көрбө табыңан, камман асканың удургуйт карасаң, байке, каныңан. Тууганым деп билемин, байке, туйлап турат жүрөгүм. Мен сизди көрбөй калсам, сагынам. Бүгүн жикеме да баш байгени бергин деп, бүгүн ак калпак элден суранам. Болбосоң, ак калпак элге жалынам. Байке, пайгамбардан башкасынын баары эле чыккан нарындан. Бүгүн көркөмдүү сөздөр чыкса экен мендей көрүктүү оттон, жалындан. Ассалому алейкум, саламатсыңбы, нарыным? Садаган балам акын деп саат санап күтүп сагынган. Эй! Кол чабуулар болсун. 2 жыл мурун айтыштан оң агаң ооба, мен өзүңө түштү элем. Анда калта арыткансың адамды, калтырап турган бүт денем. Качырып келип карабай, акын деп деле санабай, менин арка белимди бүктү элең. Качырып чыгып, байеке, кашайтып жандың, өзгөчө кабыргамды сүздү элең. Мен эми жанданып чыктым кайрадан, жакшыдан үмүт үзбөгөм. Алкынып жүргөн балдарбыз ал акын салган из менен. Болбосоң, асыл кеп терип жүрөбүз амантай баскан түз менен. Байкем, анда айланып келдим кайрадан, кайралып келдим күч менен. Тиш салып көрчү, канакей, байке, тирешип берем сиз менен. Кол чабуулар. Ой, алкынасың тим эле, байкең ал акын болуп өскөнсүп. Жергеме келип желпиндиң, жеңишбекке жеткенсип. Эргитем дейсиң көп журтто, бүгүн элимдин эт жүрөгүн эскенсип. Айлантып кайраң аламын дейсиң баш байге, агам Асылбек болуп кеткенсип. Анда, жике. Ой, бул орой сөз менен бастырдай олтурат иним жакшырдай. Бая мен кабыргасын капшырсам, бул менин кайра кабыргамды капшырдай. Анткени. Жооп берелиң ырларга, анткени жараткан өнөр тапшырдай. Бул өнөр менин бактымдай, бул өнөр сенин бактыңдай. Анан бай күчүң келдиң деп дей көрбө, эч нерсеге алмашкыз, өнөрүм бийик тактымдай. Мен мынабул элиме калган байланып, элиме келдим айланып, өнөрүм карыш бастырбай. Эл күгө менин сөзүмө, тартылып келдим өзүңө, калкым талантым үйдө жаткырбай. Эпали. Анан кайралып келдим дейсиңби күч менен? Тиш салып көр дейт, эр болсоң тирешемин дейт биз менен. Ой, тапан жигит турбайбы сөздөн кынтык издеген, бирок талантың өзө турбайбы талабын минтип күчтөгөн. Жакшылыкка жетет дейт жашоодон үмүт үзбөгөн. Бул торолсо сүзбөсүн деп, муну жакшы эле торпогунда эле сүз делем. Азыр тушамыштай буткаң оролот, мунун тушоосун кайдан үз делем? Анан Асылбек болуп кеткенси деп, кеткенсип деп, бул акының айтчу кеп беле. Ала бергидей кечкелең эмнең Жылдызбек, Асылбек беле? Кайра кайра калгыдай мен данча калың эмес бет деле. Бирок жамагын иним какшансын, кадамың алга ташталсын. Сен айтышып кенедейиңден ак калпак элге жаккансың, катарыңан суурулуп минтип калк көңүлүн ачкансың. Даңкыңды угуп айтышта дагы да далайлар сенден жаскансын. Ал үчүн адамгерчилик сапаттың ар дайым койгун жогору, мейлиң атагың сенин таш жарсын. Анан Амантай, Аалы, Жеңишбек агалар менин өстүргөн деп жан айтып мактанганыңдай, сен менен ушул баланын өстүргөнмүн деп сен менен устаттарың да мактансын. Эми айланам Нарын суугуңдан, суугуңа бир аз кабылып, суу агып атат мурундан. Ушул суук элде свет маселеси бар экен, аны мен айта кетейин жыйындан. Анткени акындарда болбостур акыйкат үчүн тыйылган, акыйкаттың айттын деп акынды Кудай буйруган. Суунун башы Нарынын, суу агат жылга булуңдан. Силерден барган суу менен бир нече ГЭС курулган. Ал ГЭСтен токту чыгарып, бүтүндөй жети облус жылынган. Жети облус эле дейсиңби, 30-40 тыйындан алат деп тетигил өзбек элин мен өткөндө угуп калдым жыйындан. Эмнеге аларга арзан берет деп ичимен жаман кыйылгам. Суунун этеги болгон өзбекке эмнеге арзан свет бересиң? Суу башы болгон Нарынга эмнеге свет сатышат билбейм, 2 сом 50 тыйындан. Эй, Вали, сөз эмес бекен. Калкым тамашалагам сөздү деп, байкең айттыңыз сени сүзгөм деп. Билбеймин, арман кылып жатасың, тушоосуң кайдан үзгөм деп. Байкең аргымакты башкаң урсаңыз, айталада жөө калып аккан кыңыр токумдуң айдалыңаң артасың. Анда сен мыкты акын элең, байеке, мен анда жаңы чыккан бала элем. Анда мен тапанча болсом, танкасың. Анда мен молодой балаң элем да, мен молоток болсом, балкасы балтасың. Эми ошондой болгон жаштарды, байкең, ор кыбырдап жанчасың. Бул дүйнө кайтар дүйнө дейт. Эмне жамандык кылсаң адамга, баары бир азабын кайра тартасың. Эмиң акындар айткан ой мына, акындык деген жол мына. Эл аралык айтыш болуудан эргип айтсам, той мына. Бул мурдунан суу агып жаткан балаңа, калкым, платочка берип койгула. Байкебиз ат минип өскөн нарынбыз, аргоктуну салаалап. Суугумдуң айтып, байеке, суурба кебиң табалап. Керек болсо, кең Нарынга, байеке, кейген келет сагалап. Бул Нарында жашабайт, байке, буулуккандар доюп паралап. Ой, байеке, жакшы жер экен Нарын деп, жамандар келет талаалап. Биз бул Нарын көнүп калган элбиз таң, ой, чиркин булутту жүрүп аралап. Эй. Ал эми суугун айтып жатабыз. Суукта дайым үшүгөн кыз уулун айтып жатабыз. Суук камына чыдаган Нарындын туурун айтып жатабыз. Бирок элим турса жылытып, эмнеге капабыз? Айланайын Нарыным, акындардын үшүтпөй бериле берсин батаңыз. Кечирип анда койгула, кемчилик болсо катабыз. Ооба, сууктан үшүп отун алып жатпайбы? Чын ушул, билсең, нак кайгы, кызыл жүз уул жана кара кыз. Суук экен Нарын жагың деп, байке, кангандай болду табаңыз. Бирок мен жакшың айтып берейин, эми жамагыма караңыз. Бул боорунда тоонун өскөн деп, менин борумумду баалаңыз. Биз дагы аябай суукта көбүшүп, кээдең арбын болот санабыз. Анан бир сөздүң айтып алайын, ал сен айткан светти, байке, мындай кой, өзүбүздөн чыккан көмүрдүң өзүбүз кымбат алабыз. Ай, рахмат. Убакыт кыска, кыска. Кыска кайрып кылалы. Байке, убакытты бербесең, жүрөгүм сыздап тыз болот. Ал жан дүйнөмө муш болот. Анан мына бул кутмандай болгон инибиз кутмандуу элге кут болот, агасына жут болот. Платочкаң элди бергин деп, бул менин тагдырыма бут коет. Э, платочканын кереги жок, мурундан аккан суулар жерге жетпей муз болот. Ой, рахмат. Нарыным менин коргондой, турагың тоо таш болсо да, туюласың борбордой. Боегу жок сөзүмдүн, мен болгонун айтсам болгондой. Ажарлуу Соңкөл көлүң бар, ай асмандын бетин ойгондой. Ак карлуу аска төрүң бар, айран сүт уюп тоңгондой. Күйүттүүң адам келсе да, силерден күн көрүп жашайт кор болбой. Ал тургай ак кардан жууркан жамыны тигинден ала мышык уктайт ойгонбой. Жараткан жаннаттын бир эшигин жашасын нарындыктар деп жайып ачып койгондой. Бул дүйнөнүн бейишин эгер менден бирөө сураса, Нарынды көрсөтөт элем ойлонбой. Э, Вали, рахмат. Убакыт, убакыт, убакыт кыска, кыска. Акындар убакытты. Анткениң айталы кептин. Өзгөчө адам болгунуң сен дагы өлкөгө кошкон салымын. Кылымдар өмүр сүргүнүң, иним, кыркылбай бутак тамырың. Жанагам Жалал-Абаддык деп чакырса, менин дагы өзгөрүп кетти калыбым. Угуп тургун, агатай, айтайын кептин аныгын. Жүзүбүз Жалал Абадта, бирок жүрөгүм ай сенсиң, Нарыным. Рахмат, рахмат. Кутман кыска. Маңдайымда жылдызбектей карышкыр. Айтышамын, бул адамдык намыстыр. Нарын сууга жуунгам, Нарынымда туулгам. Кана калкым ким болсо да жарыштыр. Эй! Бата берсең, булагамды согоюн. Жандап барып жакыныраак жолоюн. Бата бергин, калайык, баарын алып алалык. Мен долон сымалы, мен да бийик болоюн. Эппали. Карып калды, байке, сенин сапарың. Карып калды, байке, менин сапарым. Эмиң ырдап токтогун, андан ары кошпогун. Айтышам деп сала көрбө чатагың. Сала көрбө чатагың, карып калды сапарың. Көбүн, көбүн байкең алалычы батанын. Мен оңго талайын, мээримиң төк агайын, кызыл тилди бүгүндүр кыйла жерге чабайын. Элим күтүп жаткан соң эринип жатпай калайын. Демөөрчү болуп мага да дем берип отур, эй, агайын. Эй! Акындарды төрүңдү ырдатасың, Нарыным, алаканча көңүлдүү жыргатасың, Нарыным. Жакшы менен жанашып бир барсасың, Нарыным, жакшы менен сен силер бир сырдашасың, Нарыным. Эмиң, иним Кутманым, жамак болсун укканың, жайлап жүрө бергиниң. Акындардын бүт баарын эки дүйнө сенин да, эч болбосун душманың. Арабызда кантсе да аман болгун, эй, Кутманым. Чоң рахмат. Эрнис байкем, убак бир айтар кебим бар мына. Айта турган кебимдин араң келдим жарымына. Ою бийик акындар олтургузат ханды да. Биримдикте буйруса биз чыгалың алдыга. Өтпөй калсам финалга, анда жакшы калгыла. Өтүп кетсем эгерде, кайра тосуп, эй, алгыла. Эй, саалар болсун, рахмат, рахмат, Кутман, Кутман. Агам кебин кошту да, андан ары созду да. Өтпөй калсам кошкула, өтүп кетсем, эй, тоскула. Чоң рахмат, кол чабуулар болсун. Кутман Садыбакасов, Жылдызбек.